Саламатсыздарбы? Урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар, урматтуу коноктор, урматтуу журналисттер. Баарыңыздарды бүгүнкү байрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүн бизде өзгөчө күн, кубанычтуу күн. Биз эртеңки чоң саясий иштерге бүгүн аттанып отурабыз. Албетте биз ийгиликке жетебиз. Толук ишенем. Жараткан колдоп, элибиз колдосо биз сөзсүз ийгиликке жетебиз. Ушул жерде биздин агабыз Муфтий Юсупович келип төрүбүздө отуруп баштап бериш керек эле. Сыркоолоп калыптыр. Ал кишиге ден соолук каалайм. Баарыңыздарга саламын айтты. Биздин ушул түптөлүшүбүздүн эң башында ошол Муфтий Юсупович баш болуп бизге акматтарын айтып, бизди ушул чогулушубузга, түптөлүшүбүзгө чоң салым кошкон. Баарыңыздарга салам айтты, кечирим сурады, келе албай калды, сыркоолоп ал кишиге соолук каалайбыз. Альянс деген партия кантип түптөлдү? Бул партияга жеке амбициясы бар инсандар, саясий топтор, саясий күчтөр, саясий партиялар чогулуп, чоң күчкө айланып, ушул Альянс деген партияны түптөдүк. Альянс бул биригүү, курама чоң күчкө айланды. Курама темир курс болот деп азыр кайталап айтышты. Ошондуктан биздин Альянс Кудай буйруса ийгиликке жетип, элибиз үчүн, жерибиз үчүн, өлкөбүз үчүн жакшы иштерди жасайт деп мен ишендирип кете алам. Биз буга чейин эмне иш жасадык дегенге бир-эки нерселерге токтолгонго уруксат этиңиздер. Бүт баарын жаман нештен алыс болушубуз керек. Жакшысын башка бирөө бизге бербейт. Жакшыны жакшы деп айтышыбыз керек. 2020 шайлоонун жыйынтыгында жакшы көрүнүш болгон жок. Шайлоо жокко чыгарылды, бийлик алмашты. Ошол шайлоонун жокко чыгарылышынын негизги себептерин биз иликтедик. Ал форма 2. Ошол жерде форма 2 ташуу менен көп мыйзам бузуулар менен шайлоонун жыйынтыгы четке кагылды. Ошол мезгилде эркин атаандашууга бөгөт коюлган нерселер ошол мыйзамда коюлган. 5 миллион залог, 7% бөгөт. Кандайдыр бир бөгөт сөзсүз бул эркин атаандашууга тоскоол кетет. Качан эркин атаандашуу болбойт, коом өнүкпөйт. Качан эркин атаандашуу болбойт, эч кайсы бир саясий жүрүштөр өнүкпөйт. Ошол барьерлерди биз алганга ушул жердеги депутаттар себеп болду. 7%-дан 3%-га түшүрдүк. 5 миллиондон 1 миллионго форма 2-ни жок кылдык. Оңой болгон жок. Тирешүүлөр, тартышуулар, түшүнбөстүктөр болду. Бирок чындык аягында элибиздин журналисттердин колдоосу менен ошол мыйзам өтүп, президент кол коюп ишке киришти. Ал жерде айтып керек, 3% эмне үчүн 5% болду дегенге мен дагы жооп айтайын дедим. Эки топ же эки көз караш тирешүүдө бир жагы утуп, экинчи жагы утулса, ал экинчи утулган жак сөзсүз кийинкисинде   каршылык көрсөтөт. 2 жактан утулбай, шогуу, 2 жактан утулган жак сөзсүз кийинкисинде  каршылык көрсөтөт. 2 жактан утулган жак сөзсүз кийинкисинде   каршылык көрсөтөт. 2 жактан утулбай, шогуу,
bir ortak sunuştu beriş için, oşo ortak sunuş utuş için al konsensus dep iki jaktan utuşta bolуш керек. Ошондо өнүгүү болот. Парламенттин ичинде именно ошондой болуш керек. Биз преференциалдык мыйзамды сунуштап, колдоо таппай турган мезгилде журналисттер, эл журт баары колдоп турганда мыйзам сунушталган мыйзам менен президент тарабынан сунушталган мыйзам, а биз тараптан сунушталган мыйзам эки жакты бир консенсуска келип орток мыйзам алып чыкканга туура келди. Ошондо 3%, 5%га көтөрүлүүгө биз макул болдук. Мыйзам сунуштаган тарап биздин мыйзамга преференциалдык багытты ошол системаны колдоого экинчи тарап макул болду. Чогуу ошол орток мыйзамды алып чыгып, мына ошонун негизинде сиздер аттанып отурасыздар. Ушул жерде 54 кандидат баарыңыздарда бирдей старт башталат. Бирдей эч кандай бул жерде бул биринчи турган же 54-нчү тургандын айырмасы жок. Буну бир гана эл чечет. Эл өз добушу менен чечип берет. Биз ушул жерде элге добуш берүү укугун да кайтарып бердик. Biz ошол мезгилде партиялардын ичиндеги бекинип сүйлөшүүлөрдү же болбосо ошол жерде коррупциялык иштерди бөгөт коюп. Барыңыздар билесиздер, 5 миллиондон берип же 1 миллиондон берип алдыга алтын списокто туруп, үйүндө жатып чып түкүрүп коюп депутат болгондорду көрүп күбө болдук. Ошолордун арасында мен дагы болдум. Мен ошону ичинен жакшы билем. Себеп дегенде 15-жылы биз ошол партияны түптөп алдыңкы ошо партийный босттордун бири мен элем. Мен ошондон баш тарттым, ошондого бөгөт койгонго аракет кылдым. Мен ишибизди ишке ачтым. Ушул жерде 54-үңүздөр кимиңиздер айта аласыздар? Мен акча берип списокко кирдим деп. Же башка партиядан аз айтат. Айта албайм. Себеп дегенде андайга негиз жок. Баарыңыздар бирдей, теңдик, эркин атаандашуу, бир гана элге таянабыз. Бир гана элдин добушуна ээ болгон чыныгы эл өкүлдөрү парламентке келишет. Чыныгы эл өкүлдөр элге подотчетный болушат. Ошондо эл менен эл өкүлүнүн ортосунда байланыш күчөп, элдин айтканына, элдин суранганына, элдин талабына иштөөгө, ошол багытта иштөөгө аргасыз болушат. Ошондо гана татыктуу, күчтүү парламент. Күчтүү парламент болсо, күчтүү мыйзамдар болот. Күчтүү мыйзамдар иштеп турса, өлкөдө өнүгүү болот. Ошол жерде 36-54 андамандатты деген түшүнүк бар. Мен ошого такыр каршы элем. Мен 3 жолку депутат болдум. 3 жолку депутаттын үчөөсүндө тең парламент партийный список менен келдим. Негизги преференциалдык мыйзамдын негизги ошол авторлордун бири катары, ушул жерде дагы башка авторлор отурат. Мен бүгүн сиздер жакшы билесиздер, бир мандаттуу системадан ошол бир мандаттуу шайлоодон мен өзүмдүн арызымды берип, мен аттандым. 228 кандидат катталыптыр. Бир бизден башка эч ким партиядан сунуштабаптыр. Бүт өзүн өзү сунуштагандар, көрүп атасыздар. Мага коркунуч пайда болду. Келечекте бул партиялык система жок болуп кетет экен дегенден коркунучта турамыз. Ошондуктан урматтуу коллегалар, урматтуу эл журт, урматтуу журналисттер,
Мен Ноокат округунан койгонмун. Элим менин колдоп атканын толук угуп көрүп турасыздар. Мага оппоненттер чыккан жок. Аттуу баштуулар баш тартышты. Алтынбек сени шайлайбыз. Элиме рахмат. Жараткандан улук сүйлөбөйүн мен. Алдыны карап сүйлөштөн кесир кылбайын, кечирим сурайын. Бирок мандат менин чөнтөгүмдө азыр. Анда мандат мыйда. Утуп барганга толук мүмкүнчүлүгүм бар. Ошого карабастан бир мандаттуу шайлоодон мен баш тарттым. Мен сиздерди таштап кете алган жокмун. Жалгыз аттын аягынан чалышпайт. Мен сиздер менен чогумун. Кыргызстан деген чоң океанда, Альянс деген чоң кемеде мен сиздер менен чогумун. Кемеге түшкөн жаным. Ал кеме чоң океанда кандай сүзөт? Же ал океан бизди соруп жок кылабы? Ал биздин иштегенибизге таандык болот. Ошондуктан, урматтуу коллегалар, биз күчтүүбүз. Сөзсүз биз ийгиликке жетебиз. Биздин негизги максатыбыз теңдик, эркиндик, эркин атаандашуу. Биз келечекте андамандатный шайлоо системасын жокко чыгарабыз. Ошол мыйзам сунуштайбыз биз. Мен толук ишенем, эл күбө болуп, ушудан баш тартат. Чырдын башы ушул жерден чыгат. Жалаң олигархтар, акчалуулар келишет. Колотко көчөгө, урууга бөлүнүү азыр башталды. Мен ошол процесске катышууга дан баш тарттым. Мен андай болгум келген жок. Мен сиздер менен чогумун. Кудай буйруса, чогуу ийгиликке жетебиз. Рахмат.